Гайморит менен ооруганда мурундан суу токтобойт. Доктурлар аны ийриң деп атышат. Дааратты бузабы. Эгерде мына колуңуз менен кармаганда чыкканычы. Колуңуз менен кармаганда жыты чыгып ийриңдики болсо анда бузат анда. Эгерде мына кулактан иштеке болгон жокта мында колуңуз менен мындай кылып туруп эме болуп калса ийриңдин жыты бар. Буга иштеке бузулбайт, ак майынча бузулбайт. А бул жакта мурундан агып түшүп кеткен болсо анда бузулат. Этияттылыгы үчүн дары алганыңыз жакшы. Эгерде жыл өң эле болуп туруп туруп деген жыт буттары ийриңдин жыты жок болсо анда бузулбайт ага. Интернетте Google'da көп эле сүрөттөрдө защищено авторским правом деп жазылган. Аларды көчүрүп алып иштетсек, кыяматта мусульман эместер акысын сурабайбы? Укугу сакталган деппи? Укугу сакталган деп. Укугу сакталган деп эгерде карап туруңуздар, ошол Google согулго чыгарып өзү пайдаланганга чыгарып атат да. А пайдаланганга чыгарып атат, андан иншаалла эч нерсе болбойт. Албетте ошого өзүңүздүгү мына меники деп койсоңуз туура эмес да ошол. Сиз айтыңыз интернеттен эле алгам же болсо паначадан эле алгам. Эстегенде көбүнчө бизде мындай бир ката жаңылыш бар. Бирөөнүкүн өзүбүз автор боло коебуз да. Бирөөнүн кылган жакшылыгын, тиягын. Куртубиде биринчи тафсир биринчи томдо келет мындай дейт да. Мин баракатил илм. أيضاف العلم إلى عالمه. İlimdin berekesinden bol hesaplanır. İlimde çi. Kaysıl ilim bolsa oşul iyisine kaytarıp koyarız. Oşa aytti dep koyarız. Sizge ilimdin berekesi joğat sizge. Oşul avtorun oşul kişi, oşul şeyh, oşul alimdin atın aytpay koygonuz şu anda sizge bereke joğat da. Köbü oşonu aytpay özü jaşırıp koyat da. Şundas bu öz avtor bolup, je bolsa mындай ay kandaydır bir kızganıştanbı, көрө албастыктанбы айтпай коёт да, андай болбойт. Ошон үчүн иншааллах кайсы сөздү ким айткан болсо, ошого нисбат кылып айтып коюш керек. Бул сөздүн кожоюну ушул, моо киши айткан, моо алым айткан, моо мынткен айткан деп койгондо илимиңизге береке да. Ана мынал жердеги эми азыр кыяматта мусулман мен мыналардын Гогол соголдоруңарды жакшы деле билбейм. Бирок эгерде ошол жерде сакталган деп жазып коюп окуганга же чыгарып алганга уруксат эмеспи же кандай? Ага. Сатып алдыңар. Сөз укук таксыр. Анда кирген урулук болуп калат. Алып калыш керек. Бирөөнүн акысына кирген болуп калат эгерде. Эгерде жалпы пайдаланганга эле берип койсо анда бөлөк анда. Эми түшүндүм. Рахмат. Фарз намаздардын казасын окуганда 3-чү, 4-чү рекетине зам сүрө кошуп окуйбузбу? Жок, окулбайт. Макулбу? Кандай каза болсо ошондой эле окулунат. Эскирип кетсе да, канча жыл өтүп кетсе дагы 3-чү, 4-чү рекетте фарз намазда тургандар зам сүрө кошулбайт. Биринчи билип алыңыз, фарз намаздын 1-чи, 2-чи рекетинде Фатиха сүрөнү окушлук важип. 3-чү, 4-чү рекетинде важип эмес. Даже Фатиха важип эмес. Түшүндүңүздөрбү? Мисалы, сүннөт окуп атасыз, пешимдин 4 рекет. 4 рекет сүннөтүн окуп атасыз. Ар бир рекетте Фатиханы окушлук важип болот. Ар бир рекетинде зам сүрөнү кошуп окушлук важип болот. Фатиханы зам сүрөдөн мурда окушлук бул өзүнчө отдельный важип болот. Бирок фарздыкы андай эмес. Фарз сүннөттө эмес. Түшүндүңүз? Фарзда 1-чи, 2-чи рекетте Фатиханы окушлук некен? Важип. Зам сүрөнү окушлук дагы некен? Важип. Фатиханы зам сүрөдөн мурда окушлук дагы некен? Важип. Түшүндүңүз? Эми Фатиха фарз намаздын 3-чү, 4-чү рекети дагы бар да.
Alacakta kanday dese, alcada üçüncü, dördüncü reketinde Fatiha'nı okuşluk sünnet. Hükümün neke ne? Sünnet. Eğer de bir adam farzdan üçüncü, dördüncü reketinde Fatiha'nı dele okuvayla, unçukpayla turu öyle, baratırgan bolsa atkarlı öğret namaz. Çünkü kişine tasbih ayıp koysa dele, unçukpayla okuvayla okuvayla atkarlı öğret. Bırak tarkı sünnet bol kalat, sünneti taştagan bol kalat, bırak namazı buzulvayt, namazı ögete öğret ağa. Soğuğu az bolot elbette. Çünkü mü? Aleyhimi kazasını okuganda taksırlar, kudum oşonda öyle olot. Üydögü, misali, uşu dede, üyümüzde turganda hazar da koyuyoruz. Uşu dede turganda kaza, saparga çıksanız, tört erkekten kazasını okuyuz. Makul bu? Saparga çıktığınız ile kaza olup kaldı, üyüge geldiniz, sapardan kazası iki reket bot, anı iki reket okuyuz. Sorunuz. Siz hazır farz namazga geldiniz eli, iki reket ötüp etken eken, iki reketine katışıp kaldınız. Koş. Okuşunuz gerek. He? Ova? Ha, turası dağı birinci Subhanakallahumman okuyuz. Andan kiyin Auzunu okuyuz. Andan kiyin Bismillah'ını okuyuz. Anan Fatiha'nı okuyuz. Amin deyip içinizden aytıp Zamsörü okuyuz. Rükü anan iki sacda kılıp gayradan dağı turas. Gayra Bismillah okuyuz. Fatiha'nı okuyuz. Amin deyip içinizden aytkandan kiyin Zamsörü okuyuz. Rükü kılas, rüküden koma, andan kiyin dağı iki sacda kılas. Attahiyatta oturup, salavat, dua menen, oncaka, solcaka salam verip çıkıp etes. Çıktı mı? Gel. Bukhari, 1952 hadisin manisin düşündürüp berip koyos bu. Ayşe Enevizden rivayet. За умершего, которому предстояло соблюдать пост, поститься кто-нибудь из его близких, Ahmad 6-69, Muslim 1147. İnternette post çıkıp kalıptır. Birok bulaktı Ayşe deyip ele yazıp koyuptur. Oşoğu elder işenbey eto zabluzhdeniye deyip uruşup jatışat. Allah razı olsun. Uruş bağıla. Mınday. Bukhari'de bağırdık eleçi amal kıla turgan hadis emes taksır. Кейбир хадистер мансух деп коёт. Өкүмү жараксыздыкка чыккан да. Андан кийинки хадистер дагы бар. Түшүнүктүбү? А Бухарида келген экен деп эле. Мисалы азыркы мен мына хадисти мен анык билбейм азыр себеп. Азыр эле окудум сиздин мына сурооңуздучу. Караңыз. Мен кийинкисинде бул хадисти карап келем кандай экен. Бирок эгерде бир адам өлсө, анын мойнунда орозосу болсо, орозосу болсо, орозо кармабай өлүп калганда Oşon atınan oroza karmasa bolovu bolvayu degen suratı ulat. Misali acılık kılvay ölüp kaldı. Anı atınan acılık kılsa bolovu bolvayu. Namaz okuvay ölüp kaldı. Anı atınan men oşoğu atınan namazın kazasını okup versen bolovu ce bolvayu de. Çünkü sarı. Bul munday tuğandar. Acılıkta gana bolot orozo menen namazda bolvay. Bizim sünnilerde, şialarda bolot. Çünkü bizde acılıktı misali bir adam acılık kılvay ötüp etti. Dostunuz bolovu, tuğanınız bolovu, kim bolsa da şeyhiniz bolovu, kim kanday bolbosun. Emi oşon atından acılık kılgandı kalıp atası da. Acılık kılsam ötöv dep suroo berip atası şariatka. Şariat aytıp atat, ötöt de. Bırak bir şart menen siz özünüz birinci acılık kılgan bolunuz. Andan kiyin ki ikinci yol acıga barganınızdan kiyin. İhramdı baylap atkanda, niyet kılıp atkanınızda. Kim ötken ötüp ketken dünyadan oşonun atında niyet kılıp ihram alıp durup baylap ketseniz bolotta ötöt de. Em oşon acılık kılgandai bolot. Çünüzler bu? Orduna ötöt de. Emi kudum oşonday ile orozo. Birönün atası ötüp ketti, birönün apası ötüp ketti, birönün dağı ayalı ötüp ketti, birönün güyesi ötüp ketti, birönün balası ötüp ketti. Ya birönün dosu ötüp ketti. Oroza karmagan jok. Biyaktan oroza karmak koysan bolo mu? Anatınan. Arkasından bol boy dene ibadatı dene ibadatı misali namaz bu denenin gana ibadatı da çünkü
Orozo. Bul nenin ibadatı eken? Bul denenin gana ibadatı. Makulbu? Bularda orun basarlık ötpeyt. Orun basarlık ötpeyt. Özü okuş kerek. Özü okuş kerek. Daha kebirlerde aladı. Şialarda bunday dele var. Мен командировка кетип атам. Кайка? Москвага. Канча күнгө? 10 күнгө. Всё, кете бериң, акчаны төлөп коёң, бияқта мен окуп коёрам. Сиз бемар ал жүрө бериң, вообще ойлонбай. Таштап коёң бияқа, ташаң. Бияқта 5 вакыт намазыңызды мен эле окуп коём дени. Окуйдалар, 5 вакыт намазын окуйду. Түшүнүптү? Ал тиякта жүрө берсин аны, мен окуп коём. Ошондо эле ороза кылып, э, орозан вообще кыйналбай эле коёң сиз, давай жүрө бериң. Бул жака нормальный ташаң, болду. Менле орозоңузду кармап коём деп. А, жок, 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 жок. Бул болбойт. Мына сиздин жазганыңыз, по-моему, ошондой кылып туруп, азыр түшүндүңүздөр да, по-моему, ушуга жакын келип атат да бунукучу. За умершего, которому предстояло соблюдать пост, кармаш керек эле да, поститься кто-нибудь из его близких, туугандарына кармаса. Түшүнүктүү? Болбойт. Не деген чыкты, Тияна? Болбойт. Септегенден кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям андан кийин да башка хадистерде айткан. Ай, мурда мүмкүн башында болсо, кийине токтогул аны болбойт депчи. Кеттик. Ыйык Куран Карим маанилерин кыргызча которма китебин дааратсыз кармаса болобу? Аллахумма салли ала Мухаммад. Куран Каримди өзүн дааратсыз кармаса болбойт. Эми угуп туруңуз. Бир китеп ошонун жариминен көбү Курандын аяты болуп, жариминен азы Курандын аяты эмес, адамдардын сөзүнүн тафсири жана башкасы болсо, кармаса болбойт. Эгерде жариминен көбү Курандын аятынан башка боло турган болсо, кармаса болот. Бирок кармаса болот дегендин мааниси кармай бериңиз эмес, макруу болот. Бирок арам болбойт деген сөз да. Диний китептерде дагы дааратсыз кармаганга уруксат болгону менен, дарат менен кармаган адеп. Эми мына жердеги сиз ыйык Курандын маанилерин кыргызча которма китебин кээ бири кандай экен билбейм. Сөзбө сөз боло турган болсо, анда азыраак болот. Анда кармабай эле болуш керек. Эгерде адамдын сөзү көбүрөөк боло турган болсо, кармаса уруксат. Түшүнүктүбү? Адепсиздик болуп калат эми. Эми бул жердеги адалбы, арамбы деген маселе кетип атат да, ошого жооп берип атабыз таксырлар. Макруу ал сөзсүз бар нерсе ал. Себеп пайгамбарыбыз Алла Таала Куранда айтып атканы ла ямассуху иллал мутатахарум, Куран Каримди таза дарату бар адам гана кармасын деген да. Телефондогу маанилердин котормосун дагы телефондогу электрондук вариантында арабча жазуу жок. Ушуларды түшүндүрүп бериңизчи. Мен телефондо кармай берсеңиз боло берет иштеке эмес. Телефонго уламалар уруксат берген. Бирок караңыз, телефондо да мындай атсаңыз Курандын аяттары барго. Жакшысы дааратсыз колуңуз менен Курандын аятты кармабаңыз. О, үстүртө мындай кылыңыз, ачылып кетсин ары. Кийинкиге өтүп кетсин да. Түшүнүктүбү? А, мына Курандын аятын кармап мындай кылбаңыз. Сиздин колуңузда таарат жок. Ошондой эле кандай аят болбосун, не обязательно сөз бул китептин ичинде эмес. Жөн эле мына жерде да бир аят жазылып турат, кечиресиздер. Аят жазылып турат. Ошо аятты да дааратсыз колуңу кармабаңыз. Өзгөчө брелоктор барго, билесиздерби? Брелоктордо машиненин дуасы бар. Ошо машиненин дуасы Курандын аяты, туугандар. Субханаллази сахарана хада ва ма кунна лаху мукринин ва инна ила раббина ламунқалибун. Аятты жазып коёт да. Бул аят Курандын аяты. Ошону мындай дааратсыз кармасаңыз болбойт. А мен албетте жазылбаган жеринен кармай берем. Түшүнүктүбү? Жазылбаган жерине кармайбыз. Эгерде Курандын капы болсо, сыртынан капталганы болсо, макулбу? Ал ажырай турган болсун. Андай болсо, ошон сыртынан кармасаңыз уруксат. Өзүн кармаң уруксат болбойт. Жооп бердикпи? Мына кайсы? Ушул жерде ма? Көз тийүү буюмдарга да таасири тиеби? Таасири тиет. Көз тийген буюмдарга таасири тиет. Уалейкум ассалам. Көз тийүү таасири тиет таксырлар буюмдарга. Чет мамлекетте үй салып, же болбосо бир ушундай офис салып атса, маша алла деп жазып коюшат. Чоң кылыпчы. Көз аны жөн жыгытып коет таксыр. Көз тийүү таасири тиет көз. Буюмдарга тиет. Мен бир эсимде жок да, мен силерге бир окуя айтып берейин.
Bu 2000 Allahümme salli ala Muhammed. 2001 mi, 2002 yılı okuyor. Anda bayağında azırkı cayıkı mezgilde emek yiyip atmayız mı? Ne de potelimde? Basanışka okşuş da. Sportivine emek atalım da. Резиновый. Резиновый bot, bırak. Buna da jarmaştırıp kodda, iki canan. Şlöpka okşuş diyor. Bırak buna da arkanızdan da bunda açılır öğretin de, cavukta. Turvay mı da? Basan hoş geldin ha? İki cactan mı da alıp? Ben öz can aldım, cactan kaç cactan görüp, basparatkan. Bir zaman da okalanıp külde yol ketti de. Ney? Mayda mayda olup çok, kumda olup çok. Basparatkan basan hoş kım. Ya Allah dedim bu kanda ya tova kaldım dep. Özümü, yaşamımda olgan okuya da. Gündüzü olçu, tüştüğün giyim olçu, esimde canlı algan. Demek bu yerde sorumuzda göstüyü buyumdarga daha tiyet taksırlar. Video cana sürettiği adamga göstüyü beş üçün betin cevap koysa cakşı bu de. Hem dualar da okuyan cakşı bu de. Dualar da okup dursa inşallah. O şunun paydası çok. Darat alıp cana şartka baylanıştı çok zararını kağız menen gana bütürgönün estese su menen kılıp kayıra darat alış gerek bir. Darat alıp cana şartka baylanıştı çok zararını kağız menen gana bütürgönün estese su menen. Karanızlarda çok ulu zarar kılganda çe ulu zararını sözsüz su menen cuvuş gerek korkatkandan kiyin su menen cuvuş gerek. Kiçi zararlarda da eğer su pop kalsa anda kurgatkandan kiyin su çok pop kalsa işte kemez. Su çok pop kalsa öte öğret al. Kiçi zararında cakşı kurgatkandan kiyin meyle oşol kağaz menem olsun, kesek menem olsun andan kiyin öte öğret. Çok zara sözsüz cuş gerek. Yani bir adam işte çok zarasını mesela unutup aldı, darat aldı burada andan kiyin istedi diyecek anday oldu. Su taptı diyecek. İngaysa valda bol kalan uçurlar bulut da. Giyin cuş koysa gayradan darat alan kaceti yok. Men jaş jigitmin. Allah'ın atı menen kasam içkem. Uşul künögö kayra kaytsam bir yıl boyu tınbay oroza karmayım dep. Ökünüştüsü kaytıp aldım. Karmap başta elekmin. Soro, eger men tınbay karmap jatıp bir günü tuğandar menen oturganda je toylordo adamlar oroza ekenimdi bilvesin dep je alarga ıngaysız avalga kaltırbaş üçün atayın oğuzumdu açsam, kayradan başından baştap oroza karmayımın bu. Napsige berilip iş kıldım ele. Yemi emniye kılıştı bilveyim. Acakşılı oldu sizge. Cönden cönünle ant içi vermeş gerek de. Niye kılasın ant içi? Gey bir adamlar şu ant kasamdı ki. Bolor bol bol gönderse gelin de çörütte. Ya buna kuday ursun, kuday karap durat. Buna kuday mı? Niye kılasın emanı? Cönele ait cönele. Ge bir uçur bulut özü mesela ant bergenge talaş, meseleler, işinmegen bir meseleler bulup kalat. Kovumçulukta yoksa calgız emes mi? Ildiyo da meselelerde, şariyatta an görsetken Allah'ın atı menen gaysi işlerde ant içiş gerek. Ana bir işte kılayın değil mi? Ant içsen bırak kendine. Bir yıl boyu oruza karmaş gerek. Razı oşan ettin mi? Antın da buzu aldın mı? Antı buzganga al özünce kaffara. Kaffarasın bir şey ki antı buzgan üçün. Yemi oşu antı buzganınızdan siz ne de buzdunuz? Bir yıl oruza karmayayım de bu kadar vergeniz. Bir yıl karmak veriniz. Yemi alı başkaları ıngaysız mıngaysız toktatınız. İşte ki ıngaysız bol boy. Men oşu karız oruz orum barıyla oşan karmak atam ne de koyam. Çakırgan cellerge Şam'dan giyin barım. Siz de kim koydu orada? Barıp olsa oşan çazarıl olsa gönülün götürüp söyleyip bergeninizi berip aytkanınızı da aytıp atanınızı berip koyas dağı. Bu oldu. Allah tamakı çöğret siz oturuyoruz işte ki ol boy. Bundaylar bizim başımızda dile göğütkün. Kanday. Misali nafil oruzlarda karmak kalan uçurda gede tamaka çakırıp kalat. Oşa uçurlarda yemi gönül üçün soru cevap olup kalat. Alar çay içet, tamak içet işte kimiz. Sen işte ki olmayısın. Alar dile çünet. Daha çündürü koy bu oldu. Seni macurla pozunu açtı öyle suya öyle. Raz aytkandan kiyin at karış gerek de. La ilahe illallah. Dağı dele baştavay cürgönüm üçün künö cazılıp çatat da tüm bay karmaya alvayım go deyip korkup jatam. Başka alternatifli yol var mı? O şok o deyim. Karmaya verin işte ki olmuyor. Ölmeyiz. Nafs tarbiyelenen. Eşte ki olmuyor.
Razı olsun ki ayeti olgandan ki duruş gerek sözü. Oşan belki kasamın kafaraları var. Murda da ayet çürgenlik 3 gün. Katarma katar. Oruza duruş gerek. Ceol olsa 10 günge beşere kembağallarga tamamen veriş gerek. İnternette foto video köçürü açık ele bolup kalgan. Şariatta avtorda hukuk kanday karalat. Bu ayet dilde okşaydı. Ha? Avtorda hukuk var tuğandar. Müslüman bu, Müslüman emesi bar ör bar. İmanda 7 parız mı, 6 parız mı? Ekoten öyle taksırlar. İmanda hadiste gelgeni 6 o. Fikhter oşağa gelip durup 7 kılıp bölüp koyuyor. Sahih hadislerde 6 o gelir. Bakılı Allah Ta'ala'ya iman keltirir. Periştelerine iman keltirir. Kitepterge iman keltirir. Paygambarlarga iman keltirir. Tağdır, cakşılık, camandık Allah Ta'ala'dan dep iman keltirir. Kıyamet günge iman keltir. Boldu. Altı. Fikhte misal, ölgünden giyin tirilmek ak deyip uşunu koşmaya. Ne gene? Vel ba'as ba'del mağut deyip. Uşu vel ba'as ba'del mağut menen kıyamet ekonu bir deyip aytıp insana koygunları var. Uşun içinde ekoten var degen dey. Makul o. Bulandayla talaş meselemez taksırlar. Altı o, jeti o deyipçe. Altı o deyip durup tiginisin. Kıyamet günge iman keltirgenden içine ölgünden giyin türlü aktı koşup koysanız da ne olur? Eğer de uşunçalık ile emeği kılıp aktı turgan olsanız, hop, talaşmayız yok, eko duruşmayla tuğan. Jeti ödedip tüle koyuyor eli. Algaysa, kıyamet günge özünce aytıp koyuyor, ölgünden giyin türülmek akka özünce aytıp koyuyor. Bayağı namazın içindeki farzlarda da 13 mü 12 mü deyip de. Namazın içinde kaç farz varken namazda? Namazda 13 farz var. Gebirleri 12 farz deyip. Makul bu. Bu cede giyinmenin satır avrat da koyat. Uyattığı cerdin caşırılığısı. Uşul iki onu bir kılıp esip tekenler var. Gebirler yok. Uşul satır avrat özünçe olup giyim. İyi. Anın giyimde tazalığı da özünçe olsun diye. Makul bu. Uşul okşuş talaştığın birisi de. Anda ile manili talaşamaz taksırlar. Hadislerde söz mü söz kılıp aytu gerek mi? Ce manisin buzbay birok öz sözüz menen aytsa bolobu. Tugandar hadis kanday bolgon çakta dagı hadistin manisinde dep aytıngız. Bismillah. Ne dep aytış kerek? Hadistin manisinde depçe. Egerde hadis dep aytsaңız kokustan bir tamga tiyak-piyak bolup kalsa çatagarak bolup kalat. Oşondo sebep degende bul hadis ötö bunu etiyattap aytış kerek. Bul men atamdın je çoң atamdın sözü emes de bulçu. Bu Peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın amanatı bu. Onun için eğer de söz söyle atkanda, kanday deyip aytılınsa, oşonday deyip aytış kerek. Mesela, Allahümme leke aslam, bi vajhi ilek, ve favvodte amri ilek, ve alcahte zahri ilek, ve rahmatan ve rahmatan ilek, la manca ve la manca minka illa ilek, amantu bi kitabika alladhi anzalt, ve bi nebiyika alladhi arselt. Ve bi nebiyika alladhi arselt, dediğinde, ve bir Resulüke lezi arselte degende peygamber yok. Resul deyip aytpa, Nabi deyip ayt degende. Bu olsa iki tengele misali peygamberin atı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uykunun duasında bir sahaba uşunday deyip, Nabi iktin orduna Resul deyip aytsa, peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tok-tok kondagı, yok, Nabi deyip ayt. Demek söz mü söz degen söz de. Değil mi? Ras misali Kırgızçasını ayta oz bu, Arapçasını ayta oz bu, siz hadistin manisinde degen sözde koşup koyunuz. Ildı yöde olganga inşallah geçirim var. Ildı yöde olup kalganga ne olken? Geçirim var. Makul. Hadisin manisinde de koyuş gerek. Kiyimge kan tamıp ketse, juğanda dağı kitpese, oşol kiyimme namaz okusa ötövü, ötöt, bura üç yol juğup sığıp koyunuz. Dağı kalıp kalsa da ketpese de işte gelmez. Üç yolu. Dağı talgandan kiyin, tiştin arasından tamaktın kaldığı çıksa, darat ötü, ötöt. İki aydan kiyin üylenim buyursa, toydu ayal erkeklerdi özünçe oturguzup, toy baştalganda 15-20 minüt bayan kıldırsa kanday olot. Atayenem toyga kelgenderdi namaz okup kalışına sebep kılığının aylasın izdep jatat elem. Çakırsak kelip bere alasız bı, rahmat. Maşallah. Buyursa karıp görelim, boş vaktimiz olsa varıp veriyoruz. Dura mı? Varuz ile varıp veriyoruz, kanı dedi yani.
Toy da bul, tamam. Ne var? Bir kuyum içip geliyoruz, çay. Caş gelinler, ulularga sıy katarı cügünüşöd. Bul nerse turavın. İşte kemes. Bırak, rüküde yol kütpesin. Ötkünde de gaittik hele. Baş yiyip koyganı, moyun sınıp koyganı, tazim etip koyganı, sıy urmat görsetkönü. Kulçulduk dep koyot bizde misali. Ya, işte söz. Rüküge cetip kalvasın. Rükünün farzını bilesiler de. Rükünün farzı iki koldun tizege cetüüsü. Bunda öyle. Ben bunu alacaktan bir öntürk uzayın. Siz turunuz mu? Tüp düz turunuz. Bulacak tarafı turunuz. Tüz turunuz. Evet. Beliğinizde iğveniz akırın iğri türüp iki kolumuzu tizeğiniz geçen cetkiniz geçiyor. Şaşırtın. Boldu, boldu, boldu. Bir rek turunuz. Işte. Tizeğiniz geçen cetkiniz. Tizege cet diyor. Buna. Buna tizege kol tiydi o. Uşul rükü farz. Yemin ıldırak bolumuz. Tüz dönümüz. Tüp düz, beliniz düz dönümüz. Bu sünnet. Çünkü yine bir adamdan uşul iki kolu tizesinden hep de öyle cetse farz atkarılat da. Çünkü mü? Oşol dengelde cügünü bol olsun. Düşündünüz dördü. Uşunçalık iyili, iyili beş gerekten mi sadece? Rükuge okşap kalmasın diye katkan mahallinden. Dostumdun adı Rahmancan. Bolovu, yok. İkinci soru bundayken. Komatlı biraz koğuzlup aytsa bolovu. Bolot, kişine azanga karaganda ıldamırak aytelinat komat. Azan kişine çözülü aytelinat, komat öte çözbostonuyla aytelinat. Biraz kozlu aytsanız bolu öyle, işte kemiz. Dostumdun adı Rahmancan. Bolu uca almıştırış zarılı. Bolu Rahman, Rahmancan. Tolu aytıp jürgülü de. Rahman de aytıp bağlı. Rahman Berdini, Abdurrahman'dı, Rahmancan'dı, Rahman Kuldu, Rahman de aytsa günü olu. Çünkü bu Allah'ın adı Rahman de. Bu özünü tiyeşeli gana at. Gaysıl attı Allah, Allah'ın elçisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'dan başka mahluklarla işletse o şunu aitsak bolu öğret. Misali Rahim, Abdurrahim'den atın, özü atı Abdurrahim'de biz Rahim de çakırsan günökör bol boysun. Bura Abdurrahman, o şunu atı Abdurrahman özü için sen onu Rahman desen günökör olasın. Sana günö cazlat. Kanca yol aitsan o şunu çoğul cazlat. Çünkü atıp durumuz. Azman ancak şunu alınızlar. Cevusu aziz. Ne için? Rahimdi. Bu Allah'ın sıfatı. Bir Allah Ta'ala Peygamberimiz de rahim degen. Şurada sarı özünün başkaga Allah Ta'ala özünün başkaga aytkan attar menin attasa bolu öğretti. Mesela Abdurrazzak. Razzak Allah Ta'ala'nın sıfatı. Razzak. Abdurrazzak Allah Ta'ala'nın kulu degen. Razzak. Rızkı beri üçünün kulu degen. Yemi abd degen sözde alıp duruyorlar. Razzak desen günökör olasın. Şunda sarı? Abdülaziz, o şunun cönüyle aziz desek günökör olmayız. Abdurrahim, rahim desek günökör olmayız. Abdurrahman, rahman desek günökör olmayız. O şunun için neyde sözsüz? Rahman Berdi, Rahman Kul, Rahman Can, Rahman Han, daha kimler var? Kuşların bardığın özünde etseniz eşteki olmayız. Çünkü oldu mu? Abdul Basir de cönle Basir de bu. Bu da Abdul Basir de böyle aytkan jakşa. Siz uluq işteki olbayt mesela. İşte olbayt. Yo işte olbayt. Aziz Azizbek bolur. Daha sizden Abdul Aziz atınız bolsa da Aziz deyip çakırsa olur. Ama buna Samad degen mesela. O şunu bizdeki özü Arapçada Somad. D menen sot menen. Samat deseniz işte kemes. Ba Somat kala turgan bolsa anda bolboy alat. Anda Abdusamat dep aytış kerek. Abdusamatty Somat dep çakırsak bolboy alat. Abdusamat Abdusamat bolup aytılmış kerek. Bırak Samat dep s sin menen akırtı t menen aytsaŋız işte kemes. Sodan bazı jönle Rahman deyip atsak özü eşer koşulbay. Koş kerek de. Şunu aytatıp koş koyuş kerek pa. Koş kerek e bularga. Taksınlar. Oşonu aytıtpayın bay atam beri. Ya ne sizler kanda adam sığar ey? Men sizler de avliya deyip düşünüp atsam onu bunu. Cumasını iki yol sabahta oturamaz. Sırası da düşünüp de öyle atmayın mı ne? Tohtu yana baştan baştan ayıta okşayız mesela. Ne hoş oldu. Rahman deyip at koyu boğula. At koyu boğula. Çünkü değil mi? Ağa sözsüz başka sözlük hoş gerek. Hazır kınday. Rahman kul,
Rahman Khan, ya, uşlardan sözsüz. Rahman Berdi, bizde şunlar sözler var mı? Attar uşunda kılınatta. Ataur Rahman, cana, ha? Ne diye verkeledi? Muhalif. Kişi nesinden? Kişi çok oyganda taş tap koyarsan ablarım annenle. İyi ayım azır her kim çıkıyor etmiş ama attar bir şey. Tak tak elim aldı. Peygamber uzuna gelip sallallahu aleyhi ve sellem bir sahaba geldi. Ya Resulullah dedi adet. Ben atam atı kim dedi de. Yani tavşıma. Sen atan atı palanca dedi. İki isturdu. Ben atam. Peygamber uzun açılıp gitti. Kızarıp gitti. Yani Peygamber uzun. Ben atam. Ben kaynatam. De. O şan atını ait beri oturak öyle. Söyden anlayırlar bunu. Ali Nur degeni taksırlar. Buna karakası. İtikatmenin Ali Hazreti Ali Razıyallahu anh'ını nur deyip bilip, oşunday deyip açsa anda bolu ayağılar. Cönül anankin Ali nur deyip durgan bolsa işte kemez. Ya başka sorular götürel taksır, atlardan öteyleyim koy. Нарушение кылды, нарушение кылды, э? Сакалды көрөлө, кеч жүрүп жүрөт кой. Асет кандай болсо болбойт. Бирок карап туруп эми кээ бир учурларда мүмкүн эскертүү катарыбы, анан карап туруп мишалар неме кылып коёр. Туура бирок анын акысы жок эле мойнундачы. Ал сөз бир жазып бериш керек эле, бирок буга акырындык менен барылат. Буга окшогон бир эле гай эмес, бизде 99 иштин бардыгы ушунда. Андай эле эмес да башка жумуштардын бардыгы бар да будачы. Бардыгына мектептен тартып больницага чейин андай кире турган болсо азыр таптакыр. Кандай десем элдин бардыгын эле доза кайда беребиз да таксыр. Ошо чыгышта кое турайлы, акырындан барайлы. Я. Чөп себептен төрөнө айтып атат. Азыр мындай да. Мисалы светтен урдашат, газдан урдашат, налогту төлөбөйт. А өткөндө да бир балдар айтып атты эле мына налог боюнча. Милдеттүү беришибиз керек. Бирок көпчүлүк айтат, биз налог беребиз, алар чөнтөккө кетип атса эмнеге беребиз? Кана ошол мамлекетте иштегендер ошол акчаны ушу элибизге я мекенибизге иштетсе гана дейт да буга эмне дейсиң анан ушинтип аркасынан кууп чыгып келе берет да түшүнөсүңбү а так мисалы эгерде мына налогтон качпай а баягындай эмне деп коет экен двойной бухгалтерия дегендер бир башкасын көрсөтөт экен башкасындай болот экен бардык эле эмне үчүн десең өтө болчу айтып койгон дейт мейли ошондо эле берейли бирок анан мамлекетке түшүп туруп анан опа дегенде уурдап кетсе я мыналардын бардыгы канын сорулган бойдон калса ошон үчүн мына жерде адамдардын көпчүлүгү ушу ишенбей калды да ошон үчүн аргасызданат мындай бирок биз диний чакырык боюнча алланын пайгамбары саллаллаху алейхи вассалам аманаты боюнча айтабыз таксырлар свет урдабайлы газ урдабайлы налогтон качпайлы ушул мамлекетте жашап атабызбы ушул мамлекеттин ошол жерде жолу оңолсун я алардын бардыгы мамлекетте пенсияга кетет башкага кетет тияк бияктарда соцфондко төлөгөндөрү туурабы соцфондко төлөнгөндөрү ушуларга кетет деп сөзсүз төлөш керек да бизде мына муфтиятта деле мына эми ушул учур келди айтып коеюн муфтият түзүлгөндөн бери 2014 жылга чейин бир да сом соцфондко төлөнгөн эмес мен муфтий болуп келгенден кийин альхамдулилля мынакей 6 жыл 3 ай соцфонд төлөдүм соцфонд төлөдүк атайы эмне үчүн мындай карап туруп эле бизде мурдагы дин кызматкерлери пенсияга чыгып атканда чоң эле чоң чоң дамыралар өмүр бою кызмат кылышты 30 канча сом 100 канча сом менен чыгып атпайбы ушкантип болсун а эмне себептен аларды мамлекеттиги да туура себеп дегенде сен соцфонд төлөгөн эмессиң ошо иштеп атканы соцфонд төлөнгөндө убагында мына азыр учур келет эле дагы жөлөк пул алат элең дейт туурабы ошону биз эске алып туруп альхамдулилля айына 660 миң сомдон биз төлөп турдук да жакында кудайга шүгүр алла таала акыркы мына пандемияда гана 10 ай биз себептен акчабыз неме болуп калгандыктан анан кой азыр биз айлыкты бере албай атабыз себептен ажылардын акчасы менен
barda dini hizmetkerler aylık alıp oşo menen jaşayt. Деп анан кийин акыркы 10 айдан биз ага биз кандай десем мындай айлык деп эмес анан кой. Бу стипендия деп ошондон токтоп калды да. Бирок кандай болгон чакта дагы мамлекетке төлөш керек туугандар. Эми экинчи дуада кылышыбыз керек. Мамлекет кызматкерлерге Алла Таала инсап берсин. Ушу биздин төлөнүп аткан акча көптү көрсө көл болот дейт. Ошолор баарды максаттуу туура иштетилсе жүрөгүбүз алхамдулиллах болбосо кыямат күнү жооп берет аларга. Siz hıcanat bulmanız, tülögönünüz için al kıyamet günü ona cevap verin. Gayrılar kısmında bazı vakitler verdiğini çoğu derecesi tutulur da ananın kısmındayı bırakırsa kultur bayıdı. Dayla göç koyuldu, 100-200 verildi, geç başladı. Ama şu olukta hani o var. Al gayrılar günde çatında özünde de yapmakta var. Ya. Tuğra bir iş gerek. Ya anaga cönle bunda yakılıyor. Biraz da az bir koyup getip alıp cevap olmayı. Жо аны жо бериш керек. Анысы чөнтөккө бербей, именно ошо, а? Чөнтөккө бербей, аны барып төлөп бериш керек асылы. Ар кылынган намаз, айтылган зикир жана окулган билим үчүн сооп алууга ниет кылып, белекке жай намаз, тесбих, китеп жана башка ибадатка себепкер болгон буюмдарды берсе болобу? Болот, бардыгы болот. Сабырдуулук жана жөнөкөйлүктүн скромность чек арасын так кесе белгилеп коюңуз. Каяктан билем эми? Чек арасын так кесе белгилеп коюңуз деп. Сабырдуулук. Сабырдуулуктун чеги жок да. Сабырдуулуктун чеги бейиш. Пайгамбар айтты да, сен сабыр кыл деди. Дагы мындай болсо сабыр кыл. Дагы мындай сабыр кыл. Сабырлы кыла берейин, ооба. Акымы качан алам? А, менен аласың деди. Мен алып берем сага. Эми жөнөкөйлүктүн да чеги жок ал. Жөнөкөйлүк деле ал. Жөнөкөйлөө болду. Жүрөктө кыпым барабар текеберлик болбосун. Кимде жүрөгүндө текеберлик болсо болду. Бейиштин жытын жыттабайт деген да. Анын текеберлик мындай эмес таксырлар. Сахабалар сураганда жакшы кийим кийсе, жакшы бут кийим кийсе текеберлике жатабы? Жок, жатпайт деди. İnna Allaha cemilun yuhibbul cemal. Allah çıraylı, çıraylılıkta jakşı görüt. Jakşı giyininiz taksır. Jakşı but giyim giyiniz, jakşı maşine aydanız, jakşı üy salınız, jakşı tamak jeniz. Bu tekeverlikke girbe, tekeverlik safsen bölük nerse. Tekeverlik ne? Gamtun nas. Ve batarul haq. Adamlardı kemsinti, hakikattan cüzü yürü. Peygamber arz etkan şu ekon aydı. Текеберлик кандай экен? Адамдарды кемсинтүү. Өзүнүн төмөн көрүү. Мисалы азыр мында канча болсо турабыз. Баарыңарды мен бийик көрөм, бирок бирөөнө эле өзүмдү төмөн көрөм да, бирөөнөнчү. Бирөөнү өзүмдөн төмөн көрөм. Уже текеберге киресиң да. Баардыгынан мен өзүмдү охо-хо-хо, бул жөнөкөй оңой нерсе эмес ал. Кем багалдарды кеде өзүңөн пас көрөсүң. Я, билимсиздерди өзүңөн пас көрөсүң. Өзүңөн төмөн көрөсүң. Макулбу? Жана башка улуттарды, кээде башка урууларды, кээде башка дагы жерлерди, башка жамаатты бардыгын кандай түрү болбосун туган, өзүңүздөн төмөн көрсөңүз бир адамды сиз текеберсиз болду. Ушундай баалап коюңуз да, оңой эле алчы. Мен буга жолугам, бир күндө буга жолугам, буга жолугам, Африкага барып жолугам, Японияга барып жолугам, кимге гана жолукпайм. Ошондо мен өзүмдү бийик көтөрө турган болсом, бул текебер бол. Кайсы жанын болсун? Жүрөктө, жүрөктө мен мындан артыкмын, жогорумун, бийикмин, кыйынмын деген жок болсун болду. Мына деген. Бул бир, экинчиси бул гамтун нас деген ушу адамдарды акарат кылуу, кемсинтүү, өзүн көтөрүү текебер. Экинчиси батарул хак бунун мааниси акыйкаттан жүз үйрүү. Акыйкатты айтсаң эгой чайнан токтотчуга. Кайсы нерсени айтасыңар? Мына ушу текеберлик болот. Her bir жакшылык амалыбыз үчүн Алладан сооп күтүү дурусбу? Мунафыктыкка жатпайбы? Жок, дурус. Эмне үчүн мунафыктыкка жатат? Мунафыктыкка жатпайбы? Москва шаарында ресторанда иштейм. Биз чочконун этин кошулган тамактарды жасайбыз. Анан ошол жердеги идиштерди жууп өзүбүзгө да тамак бышырабыз. Арам болобу же жокпу? Караңыз, идишти сөзсүз жууш керек. Жубастан туруп ошол жерге май жана башка
Ошо менен тамак пиша турган болсо болбой калат. Ал мейли тарелка болсун, казан болсун, же болсо кашык болсун, эмне гана болсун, арам нерсе куюлган болсо, арам нерсе жасалган болсо, аны жубастан туруп тамак жесе болбойт. Багып алган кыз чоңойгондо аябай сөз кайтарчу болуп калды. Никеси жок төрөлгөн кыздар деле ошончо аракет кылсак деле башкача болот экен. Ошол туурабы, андай туура эмес, жакшынакай багыш керек да. Жакшы тарбия кылыш керек. Тарбия кылбай эң чоңойгондон кийин анан калып айта берген андай болбойт да. Ар бир бала төрөлгөндө никеде болобу, никесиз болобу, ал мусулмандын баласы болобу, жөөттүнбү, христиандынбы, отпарас, бутпарастын баласы болобу, пайгамбарыбыз айткан: "Куллу маулид, куллу маулудин юлат алал фитра". Ар бир бала төрөлгөндө фитратта төрөлөт деген. Фитрат деген кандай? Акыйкатты тааный турган, акыйкатты таба турган жөндөндүлүгү менен төрөлөт деген сөз. Эгерде ошо баланы эч кандай ата-эне карабастан кой берилсе, Кудайды бир деп чыга турган бала чыгат да. Алланы бир деп, Аллага ширк келтирбей турган, ааламдын кожоюну бар, ал жалгыз деп чыга турган бала чыгат да. Ушуну фитрат деп коёт. Макулбу? Бирок кийин ата-энеси христиан болуп, аны баланы христиан кылып алат деди. Жөөт кылып, аны яхуди кылып алат деди. Мажуси, мажуси кылып алат деди. Бала келди, баланы жакшынакай тарбиялап, мусулман кылып албайсызбы жакшынакай? Жакшынакай мээримдүү боорукер кылып албайсызбы? Разы-разы багып алдыңызбы? Багып алгандан кийин аягына чыгыңыз. Эми кичине тияк-бияк чыгып калса, сиз өзүңүздү, өзүңүздүкүн балага аңтарып койбоңуз да. Анан багып алган кыз атасына махрам болобу же намахрамы? Намахрам. Атам дайыма даватка чыгып жүрөт. Дайыма чыгат, бирок үйгө эч нерсе камдап кетпейт. Апам кыйналып иштейт, учурда карыздар болуп кетти. Алла кечирсин, туура эмес сүйлөсөм, бирок апамдын кыйналганы атамдын амалдарын жууп кетпейби? Атаңдын кылганы таптакыр туура эмес. Даватка чыккан, даават ал мындай да, кеттик кеттик эле курсак тойгозу, анын аты даават эмес таксыр. Ачык эле айтып коёюн. Даават чоң тарбиянын аты, оңолуунун аты, жоопкерчиликтин аты. Эгерде дааватка чыгып-чыгып дагы эле келип жоопкерчиликти ойгон болсочу, ал дааватка чыккан ниети туура эмес аныкычы. Ошон үчүн оңолубай атат да. Дааваттын, дааватка чыккандын ниети кандай? Дааватка чыккан адам ал жоопкерчиликтүү болуп келиш керек. Үй бүлөсүн багам деп келиш керек. Дааватка чыгып келип туруп жалкоолугу күчөйүп койсо, билип кой, ал дааватка чыкпай эле башка жактарга жүрөт ал. Жөн аты даават, анан андай кылып даават десең эмне жаман аттуу кыласың? Даватка чыгып атканда адамдарга жолдом айтылат. Ошондой эмеспи? Токто, мынаны кылайлы, мынаны кылбайлы. Саясаттын сөзүн сүйлөбөйлү. Бирөөнүн айыбын сүйлөбөйлү. Талаш маселелерге кийилишпейли. Туурабы, айтылып айтылбайбы? Карап туруп, мейли өзүбүздү барып туруп оңдош үчүн чыгайлы. Өзүбүздүн акчабыз менен ыйлайлы, дуа кылайлы, мечит тазалайлы, даараткананы, туалетти тазалайлы. Бардыгы менен жакшы көрөйлү. Кайсы элге барсак, ошол жерге барып туруп дасторконду жайайлы. Керемет да. Биз кылбайбыз дагы, келип алып анан кийин даватты шылтоо алабыз. Анан кийин мына туура эмес, мындай кылып үй бүлөсүн камдабай кайра-кайра чыгып кетипчи. Караңыздар. Жоопкерчиликтин дүйнөсү бул дүйнө. Жоопкерчиликти аткаруу үчүн жаралганбыз. Ошол жоопкерчиликти аткарууга жөлөк болгон, күч кубат берген даават ошон үчүн эле. Алланын алдында кандай жоопкерчилигиңиз бар, ошону аткарганга сизге түрткү болуп жардам берген, сизге дух берген, сизди зарядка берген, сизге заряд койгон. Ушу даават. Эми ата-энеңизден, аял бала чакаңыздын алдында жоопкерчилигиңиз бар, үмөттүн алдында жоопкерчилигиңиз бар. Ошону аткарганга сизди түрткү берип, макулбу? Сизге дух берип, мотивация берип аткан мына ушу даават. А эгерде жоопкерчиликти дагы эле бербей атса, келип алып үй бүлөсүн дагы эле бакпай атса, чатаганда ал. Анда дааваттын дысы дагы ага жуккан эмес ал. Андай эмес да таксырлар. Аял киши туфли же басаношка кийгенде такасы канча бийиктикте болуш керек? Хиджаб менен туфли кийгенде болобу, болбойбу? Эми канча бийикти канча сантиметр менен кантип айтайын эми? Жер менен жапыз болуш керек, туура суроо берди бул. Канчалык? Алла субханаху ва тааля согончок деп коебуз биз, а? Согончокту шиш кылып жаратканбы же кандай кылып жараткан? Ал туфлин шиш да аныкы. Согончок кандай эмес да. Эмне үчүн? Аялдар чайпалбасын басканда. Бул жака, бул жака, бул жака канчалык
ничке ура турган болсо, канчалык бийик такасы ура турган болсо, чайпалат. Ал чайпалган ал шайтан, а шайтан. Ошо чайпал аркылуу адамдардын пикирин бузат. Арам калып бара турган. Ушуга окшогон тонкий нерсеге да шарият маани берип туруп айткан жок да. Бул ден соолугуна да зыян. Коомчулукка да зыян. Ошон үчүн жөн суроо берген жок, туура эле. Ошон үчүн акырын-акырын биз өзүбүздүн кыздарыбызды, колубуздан келгендер, башкаларга сөз өтпөсөк да, өтпөсө дагы, колубуздан келгендерди айтайлы, эй. Жапыс эле, жапыс эле. А, пасырак эле. Ошондой эле кий депчи. Түшүнтөсүңөрбү? Канчалык бийик болсо, ошончолук чайып алат. Түшүнүктүү да? Салам алейкум устаз, мен стоматологмун. Ушул боюнча шариятыбызда кандай дейилген? Бул кесип жакшы элеби? Эгер жакшы болсо, мен сиздин тиштериңизди карап дарылап берем, иншааллах. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям учурунда да стоматология болгонбу? Машааллах. Пайгамбардын сахабалар мисвакты нормальный колдонгон экенде стоматология болгон эмес экен да. Мисвак менен эле ишти бүтүрүшкөн экен аларны. Азыр биз кыйналып атпайбыз модуны. Паста щетка менен деле. Аллах акбар. Мисвактай тазалаган паста щетка жок, ушуну бир билип коём. Бунун бул эмес мисвак ибадат да. Балганды да чыгарат, мени дагы тазалайт, көздү дагы жарыклат. Касиеттүү, тишти дагы агартат. Мен паста щетка менен колдоном, бирок мисвакты жогору коюп коём. Бийик турсун даражасы, паста щеткада эмес. Паста щетка мисвактын ордун орундата албайт. Мисвак орната алат. Мен устазым 90'га чыккан паста щетка колдонбойт. Мисвак гана колдонот. Бир тиш түшкөн эмес. Бир тиш түшкөн эмес, Озман салам. А бизде кичинекейибизден мына ошо бардык химикатты жедире берип бизге менен. Мейли, мисвак деле колдонсо болот, бирок стоматология мындан азайтып атасыз. Алхамдулилла, адамдын ден соолугун караган билим эң жогорку билим. Чачтан тартып тырмакка чейин илими тип деп коёт. Бул илими тип, медицина илими, бул фарздын даражасындагы илим. Ошон үчүн машаалла медницте окугандар өтө жакшы окусун. Эки имам Шафии рахимахуллах айтат, эки илим фарздын даражасында. Дин илими, тип, медицина илими. Дин илими рухка байланыштуу, медицина денеге байланыштуу да. Мына ушул дене чачтан тартып тырмакка чейин ушул оорубасын. Ооруса ушуну дарылайлы. Оорубаганга кандай чараларды көрөйлү дегенде максаты медицина илимдин ушул. Түшүнүктүү да? Чачтан тартып тырмакка чейин. Ичке аппарат, сыртка аппарат, бардык дене мүчө, бардык. Ошонун арасында да тиштер бар. Алхамдулиллах иншааллах. Бирок пайгамбарыбыздын доорунда моундай неме болгон эмес эле. А так иншааллах кийин барып анан медицинада өнүгүп азыр эми таптакыр эле өнүктү. Демек иншааллах бул адамдын ден соолугун караган илим, жогорку илим. Москва шаарында доставкада иштейбиз. Кафеде биз иштеген жерде чочконун эти менен тамактар жасалат. Жана пиво дагы бар. Биз ошолорду доставка кылабыз. Биздин тапкан акчабыз кандай болуп калат? Жакшы эмес болуп калат. Ушинтип эле айтайын. Атам арак ичкенине 30 жыл болду. Кудайга шүгүр, үй бүлөбүз, намаз окуйбуз, дуа кылабыз. Атам күчөп баратат, апамды өлтүрөм деп айта берет. Даватка дагы чыккан болбой койду. Эмне кыларыбызды билбей калдык. Ичкенге чатак мээримин деле төккөн жок. Балдарына, молдолорго алып барсак, дитин койбой текеберленет. Апам ыйлайт, тажап кеттим деп, өзүнө кол салабы деп корком. Ичинде жин барбы деп ойлойбуз. Ичкенинде көздөрү кып-кызыл менен шайтаным келди, мага чалды, бул жакта турат деп ар нерсени сүйлөп, бизди коркута берет. Бир жолун айтыңызчы, эмне кылсак болот? Окутуңуз таксыры. Этияттаңыздар. Жанында болуңуздар. Ар кандай болуп калышы мүмкүн. Эми арак ичип алышка окшон айта берсе, колунда пычак менен уруушу да мүмкүн, баары бир да буга. Арак ичкенден тим бойно. 10 жылдыкты кандай кылып өткөрсөк туура болот? 10 жылдыкты ибадат жана дааватта өткөрсөңөр туура болот. Устаз пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям аялдарга көп сабак бергиле деп айткан го. Бирок садака кылганга күйөөң акча бербесе эмне кылуу керек?
Ha, jo. Ayaldarga köp sabaka деп койтур да. Садака экен бул, а? Садака берле деп айтканго, бирок садака кылганга күйөң акча бербесе эмне кылуу керек? Күйөнү разы кылыш керек деп эми. Аялдар бул проблема эмес те күйөнү разы кылган. Жада бардык нерсени кылдыра алат э. Ийлеп, билеп ар нерсени бардын, туурабы? Ошол жерден кичине экономдогула, кичине экономдосоңор садакага чыгат. Иш нерсе эмес. Азырак кийим кийин гана садакага акча чыгат. Я. Кийимдер көп го. Азырак кийим кийин гана садакага акча чыгат, эч проблема жок. Мен силерге бир деме айтайын. Хазрат Абу Бакр Сыддык разыяллаху анху халифа болуп калды. Анан эми халифа болгон эми андай адилеттүү халифаны дүйнө көргөн эмес да. Энебиз бар аял Умурумман. Күндөрдүн биринде Абу Бакырга айтты. О кожоюн, биз деле бала чака деле таттуулукту сагындык. Бираз бир эми халифа элестетип көрөбүз. Халифа деген эми президент эми бул. А президенттен да чоң да. Колунда бардык мүлкү колунда да. Кичине бир таттуулук жебейлиби деп. Абу Бакыр айтты, мени азыр үйгө алып бюджеттен бөлүп берген айлыгым бар го, андан бир сом ашык ала албайм мен деди. Ала албайм мен. Анда кичине экономдоюндагы кичине тамакты азмас. Кысайлы дагы экономдоп кичине азмас акча чыгарай деди. Мейли аны каалаганын кыла бер деди. Аздан экономдоп атып бир топ убакыттан кийин машаалла таттуулукка жете турган акча чыгарды топтоду. Абу Бакр Сыддык разыяллаху анху жумуштан келгенде айтты: "Кожоюн, мынакай, мынага эми бала чакага таттуулук алып келиңиз" деди. Абу Бакр алды дагы, "Охо, канча күндөгө чыккан, ушунча күндөгө чыккан. Тажрыйбадан маалым болду, бюджеттен ушунча акча ашыкча чыгып атыптыр да биздин үй бүлөбүзгө" деп кайтарып берди да. Таттуулук, паттуулук, Аллаху акбар. Э, мынандай адамдар менен дүйнө турган таксырлар. Ушундай адамдар менен дүйнө турган да. Ошон үчүн мына жердеги азы аялдар садака кылгыла, садака кылгыла, күйөм акча берип айтат деген шылтоону таштай эле. Бул болбогон оокат. Анан көрө кичине эле азмас тамакты тыя турган болсок, ашыгы менен кийимди азыраак кие турган болгонун эле бир 2 ай кийим албай койгула, всё. Сразу иншалла акчанын баардыгы нормальный болот, садакага да жетет башка деп. Эгерде бир жыл бою ошол кийимдерде отурган болсок, баары жетет. Жараткан Алла ыраазы болсун.